Машалла, машалла, жаныбар. Беш бешке дагы чабылып жүргөн, аламанга да чабылып жүргөн. Мына ат чыгып атат, туугандар. Буюрса, атын, сындысын, мыктысын көрсөтөбүз. Каналга катталып, лайктан басып туруңуздар. Мына жаныбар серьезный, спокойный турат экен, мына. Машалла, туугандар, мына ушундай куйругун жайып, өзүн кенен алып жүргөн ат чыгып атат. Биз 30 адыр жергесинде, Бешкепе айылындабыз. Бешкепеден мына ушундай мыкты жылкы жаныбар чыгып атат. Буюрса, четинен көрсөтүп, маалыматын алабыз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Четинен, ээсинен сурайлы, туугандар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Байжигит, кандайсың? Кандайсыз? Жакшы, ака, Аллага шүгүр. Ака, бул ат боюнча маалыматын берели. Аттын жашы канча болду? Аттын жашы 3 асый, Байжигит. 3 асый болду. 3 асый, а. Машалла. Породачы, ака? Порода өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардан деген, бирок илгерки баягы жакшы жылкылардан калган деп алдым да мен. Будан чоң акасы дагы ошо өзүбүздө энчиде жүргөн неме деп 500 миңге сатылган. Бул ошонун үкасы деп алдым да буну. Ошондо алынган. Алынган, бирок породасы ошо дончак аралашпы дейм да. Эми илгери дагы дончактар болгон да, дончак. Ошо дончак аралашпы дейм керек да. Десеңиз, мындай эмеси башка, сынычы. Сыны башка, немеси дончактарга окшош да. Мына мойну, башы узун. Өзүбүздүн жылкылардан эле алынган, бирокчу илгеркиден калган жылкылардан. Жаныбарды, каш кабагын, кулактарын көрүңүздөр. Бою канча чыгат, ака? 1.55ке өлчөйт, өлчөп ала берет. 1.55ке өлчөп ала берет. Ооба. Машалла, мына жаныбарды. Буту колу таза, ака? Буту колу таза, жеген ичкени, ден соолугу шүгүр, жакшы. Кабыстарын, туяктарын көрсөтөйүн. Туяктары дагы таза экен жаныбарлардын. Мына артыңкы туягы дагы. Жана бизде тик туяк, кээ бирлери стакан туяк деп ар кандай аташат эми. Өтө чыйрак жылкы. Чыйрак дагы. Ооба, өтө зирек. Кличка Лимон деп жүргөн экен. Кличка Лимон. Лимон деп ошо жүргөн экен да. Бул ошо беш бешке дагы чабылып, Лимон дешишкен эле бунучу. Беш бешке чабылып жүргөндө ошо Лимон дешкен. Лимон дешишкен эле муну. Беш бешке уже бүт эле үйрөнүп турду, ака? Беш бешин өзүм чаап көрбөдүм. Аламан улакка 2 күн катарынан чаптым, теке улакка. Жакшы чыкты, теке улакка чаптым. Анан беш бешке чаппадым, бирокчу эми. Беш бешке чабылбады негизи өзүңүз? Беш бешке чаппадым өзүм. Мен деле эми улак анча чаба бербейм, бирок аламан улакка салып текшерип көрдүм. Жүрөк токпу, ака? Жүрөгү ток. Кириштери жакшы. Кириши жакшы, чыгышы жакшы, жеңил, качышы дагы жакшы. Жеңил, качыштары дагы жакшы дейт, машалла, мына. Анан беш бешке чаппадым. Мындай бастырынчы, бастарын көрсөтөлү, ака. Эми туугандар көрүп, бастарын көрүп дагы баа беришет. Жаныбарды көрүңүздөр, буту колу таза дейт эми. Эки жака бастырып көрсөтөлү жаныбар. Азыр сууп даярбы, ака? Сууп даяр. Даяр. Чаба берет. Ошо улактан кийин бир 2-3 күн аспай жакшы неме кылып койдум. Катар 2 күн катарынан чаап койдум эле деги. Машалла, жаныбарды. Жакшы, бирок сууп даяр болуп калган ат, чабылып жүргөн ат да. Тарбиясы жагынан эле келиптир, а? Тарбия өтө жакшы. Муну эми баягы сынакы жылкы да, Байжигит. Баягы жаш балдарга алып берип, энчи кылып кармайын дегендерчи, алып берсе болот да. Бир жаш баланы улакчы кылат, анан чоңураак бээлерге коюп, кулун алам десе, жакшы бир сындуу кулундарды алат да. Өзү сыны да жакшы экен, мойну узун, кулактары, каш кабактары келишкен. Анан жоош, өтө жакшы энчи бап нерсе. Жоош дагы. Жаш балдарга өтө жоош. Мен балдарым минип карап атат. Жаш балдарга дагы жакшы нерсе экен. Энчи кылган адам күйбөйт да бул энчи кармасачы. Мына ылдыйга, көпүрө жака туруп бир узатып коесузбу, ака? Жылоолорун, буроолорун көргөзүп коеюн, Байжигит. Бир жылоосун көрсөтүп, анан узатып коебуз, а? Машалла. Мына жылоолор, тарбиялары өтө келген. Мына, машалла, жаныбар. Уруп эле барат топкочу, мына. Машалла, моюнун тик алып алып, куйрукту тик алып алып, мындай жазып алган жери жакшы экен да жаныбардын. Машалла, жаныбарды. Өтө жеңил. Бир кое берейин, а? Музда тайбай экенсиз эми, айтжаттап бир. Машалла, мына жаныбар сразу эле разгон алып кетиши жакшы жаныбар. Мына бир узатың эме дөгө карап. Мына, машалла, жаныбар. Куйрукту көрүп атасыздар, куйругу антенна. Өзүн алып жүрүшү мыкты жаныбар, жеңил экен, учкаяк. Келатканыңыздарга алда болушунча, иншалла. Так, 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 так. Так, так. Жеңил экен экөөбүз, а? Ат аябай жеңил, байжигит. Иншалла. Жакшы жылкы. Учкаяк жеңил экен. Эка, бул сындуу жаныбардын эми баасын айталы, баасын канча коебуз? Баасын, байжигит, билбейм, мен деле эми жакшы эле акчага алдым мунучу. Анан 2,5 миң долларга Тажикстандан сурап атат. Сурап атышты. Сурап атышат эми. Жакшы нерсе, мына өзүбүздүн элге дагы бир салып коеюн дедим да. Өзүбүзгө калса да жакшы десеңиз. Өзүнө энчи бап нерсе, сынак нерсе да. Элге салып коеюн деп бир чыгарып атам да. Баасын 250 миңге коем. Кеми бар, кеми жакшы эле. 250 000 жакшы кем болот. Кеми жакшы болот. Кемитип берем. Ана. Жакшы нерсе бирок. Жакшы, сыны жакшы дейт. Алган адам ошо элге дагы салып коеюн дейт. Эми жакшы нерсе да. Иншалла. Жаныбарды көрүп атасыздар. Сынакы. Боюну башы узун, субагай жаныбар экен эми. Өзүңүздөр дагы келип көрүп, минип көрүп, сүйлөшүп, мына ушундай жакшы атты алып калсаңыздар болот. Жакшы, содан берсин ака. Рахмат, байжигит. Сага дагы Алла ыраазы болсун. Лайктан басып коюңуздар, тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.